Кызыктуураак болсун деп да, кол. Ким биринчи кол көтөргөн, түшүндүңөрбү? Сразу айтмай, жок. Биринчи суроо. Серега, атайынсыңар, а? Толук аты жөнү ким ошол? Серега. Ким? Цибульский Сергей Алексеевич. А, молодец, мынакей, 1000 сом. Экинчи, иште бизде 65 адам иштейт да. Эң аксакал ким? Алтынай. Кол көтөр, кол көтөргүлө деп атам го. Кол көтөрүп айттылар. Так, дагы кандай суроолор? Бизде канча укладчик бар? Тез, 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 кол көтөр. Кол көтөрүп айттылар. А? Дура эмес. Өкөң айланышып кой. Бол, бол. Семетей кетти. Машалла, мынакей оюнду уюштуруп Так. балдарга кичине. Канча грузчик бар? Азыр айт. Айт, канча грузчик бар? Ким кол көтөрдү? Грузчик, канча грузчик бар? 41та. 41та. Жок, 33 эмес. 12 жилищный, 12 укладчик болсо. 65. Бол. 65. А, токто. 41та эсептеп бер. Жок, айтпайсыңбы? Өзү эсептеп 41та. 65те. Аны мен айттым. 12те укладчик, 12те жумушчу. Тура эмес. Дагы бол. Жакын калды бирок. Дагы. 11 укладчик деме жумушчу. Бол. 25 болгон 40та. Жок, тура эмес. Тура эмес. Бол. Тура эмес. 43. Яман эсептейм го бүгүн. 43. Мына тура. 12 укладчик, 12 Жуучник. жуучник, 3 бригадир. Канча болот? 15пи? 64төн минус 15 канча болот? 45. 43. Тура болобу? Кандай 43? 41де мен айттым. 43 деп атам мен. 38. 38те болот. 38. Мен айттым. 38 эмес э? 38 болот. 38 болот. Эй! 38 болот. Эй! 49 болот. Өзүң алып кой бирөө да. Ооба. Тура болобу? Тура, тура. Дагы, так, дагы кайсы суроо бар эле? Топ деген топтун ортосунда эмне болот? Биринчи болот засос. Жок. Сен айт. Дагы. Воздух. Жок. Жок, кол көтөрүшү бизде. Топтун ортосунда эмне болот? Воздух. А? А, молодец. Ким айтты? Кутман. Кутман, мына, о. Кол көтөрүп айтты. Дагы кимге? Дагы бир суроо. Кайсы суроону берсек экен эми, а? Биздин, мисалы үчүн, грузчиктердин генеральный директорунун атын, фамилиясын. Максим Анатольевич. Болду. Ыраазы болду, а? Максим Анатольевич. Ким ал десең? Фамилиясын мен билбейм. Болду. Болдубу? Бригадирден айтып койбодуң да, эгер айтат элек. Сонун болду. Рахмат, сонун. Жетиптүү болду. Дуа кылалы, а? Аталам. Бир очередь.